Бүгүн Караколдо чоң самалык, чоң иш-чара болуп жатат. Анткени мамлекеттик ипотекалык компания салган турак жайлар баатыр ээлерине тапшырылып атат. Биз азыр турган бул аймак Хан Теңири району деп аталып, жаңы конуш түптөлүүдө. Белгилей кетсек, аталган иш-чарага мамлекет башчысы Садыр Жапаров катышат. Каракол шаары боюнча 69 блоктон турган 9 кабаттуу үйлөр курулуп, анын 10 үйү бүгүн бүткөрүлүп, тагыраагы 420 баатыр бүгүн өз ээлерине тапшырылат. Мамлекет башчысы салтанаттуу ачылышта өлкөдө узак мезгилден бери үйгө муктаж жарандарды турак жай менен камсыз кылуу маселеси мамлекеттин алдындагы негизги милдеттерден болуп келгенин айтты. Өлкө башчысы бардык иштер улуттук курулуш ченемдери менен талаптарына жана эл аралык стандарттарга ылайык ишке ашырылып жатканын белгиледи. Бул турак жай комплексинин аймагында заманбап инфратүзүм, эс алуучу жашыл зоналар, балдар аянтчалары, спорт аянтчалары жана унаа токтотуучу жайлар эске алынганын айтты. Бул Хан Теңири кичи районуна токтоло турган болсок, комплексте 69 блокто турган 9 кабаттуу үй жалпысынан 3105 пәтер салынат. Кичи райондо унаа токтотуучу жай, заманбап мектеп, бала бакча, ошондой эле мечит куруу дагы каралган. Башкача айтканда, тургундар үчүн зарыл инфратүзүм жана социалдык объектилер салынат. Кудай буюрса, бардык курулуш иштерин 2027 жылдын аягына чейин толук бүткөрүүнү көздөп жатабыз. Урматтуу шаар тургундары, үйлөрдүн курулушунда жогорку сапаттагы материалдар колдонулууда. Ошону менен бирге бардык сейсмикалык коопсуздук талаптары катуу сакталууда. Курулуп бүткөн батирлер социалдык жеңилдетилген жана арзан ипотека багыттары боюнча кезекке тургандарга 4 жана 8% менен 25 жылга баштапкы төлөмү жок берилүүдө. Дубанда үй алуу үчүн кезекке турган 2000ден ашуун тургундун 420сы бул жолу ак өргөлүү болду. Үй алгандар ар кыл тармакта эмгектенгендер. Миграцияда жүргөн облус тургундары да үйлүү болушту. Социальный ипотекада 4%ке турдум. Азыр болсо бүгүнкү күндө сонун жаңылык болуп, 3 бөлмөлүү квартирага ээ болуп атам буюрса. Жолдошум каза болуп калган, 4 балам бар. Бул мамлекеттик ипотекада баардык шарттары менен каралган экен. Ошо менин жолдошум жок болгонуна байланыштуу первоочередное право деп биринчилерден болуп, тизмеден да биринчи алып атам. Уулум Россияда мигрант болуп иштеп жүрдү. 50% менен берилет дегенден очередке турдук элек. Мына Кудай буйрса 50%-ин төктүк. Сразу бүгүнкү чакырып ачкыч тапшырган аземине келип отурабыз. Аябай чоң кубанычтабыз. Очередти көп күткөн жокпуз. 50% менен жакшы берет экен. Мигранттарга жакшы жардам кылып атат. 7 жыл болду мугалим болуп иштеп атканыма. 3-мектепте тилекмен тарттым дагы. Ошо ипотеканы 2022 жылда тургам очередке. Ошол жылдан бери күтүп жүрдүк. Абдан кубанычтабыз. Ушунча күткөн ой максатыбыз орундалып атат. Бир балам бар. Жолдошум үчөөбүзгө ошо двухкомнатный квартира буйрду. Президентибизге чоң рахмат ушундай мүмкүнчүлүктү түзүп берип атканга. Махабат Шеримбекова бүгүн мамлекет башчысынын колунан ак өргөсүнүн ачкычын алып толкунданып турат. Жаштарга өзгөчө үй алууну жылдап күткөн үй бүлөлөргө көрүлгөн мындай камкордук араазы. Бисмилда. Кандай сонун. Сөз жок. Көптөн күткөн белегим болду. Садыр Нуркожоевичке чоң рахмат. Командаңыз менен аман болуңуз. Биздин областной больницада, родильный домдо иштейм. 18 жылдан бери ушул жерде эмгектенем. 3 баланын энесимин. Ушул жылы Кудайым буйруп 2022 жылы турган очередим эми жетип, азыркы учурда 2 комнатный үй батирлүү болуп турам. Кубанычымда чек жок. Барыңарга үйлүү болушуңарга, ушундай ак өргөлүү болушуңарды каалайм. Иш-чаранын расмий бөлүгү аяктагандан кийин президент Садыр Жапаров турак жай комплексин, бүткөрүлгөн курулуш иштеринин сапатын жана бир нече батирлердин ишин көрүп чыкты.
Қанша комнат алдыңыз? 3 комнат, 3 қызыңыз 3 комнат алыпсыз. Жактыбы пәтериңер? Саламатсыздар. Үйлүү болгон 420 тургундун катарындагы Салтанат Саркеева да мамлекеттик жумушта эмгектенип, бул күндү жылдап күткөнүн айтат. Ал 3 бөлмөлүү батирге ээ болуп, жеңилдетилген шартта берилгенине кубанууда. Өлкө башчысы Арбер Жаран үйлүү болот дегенде эле мына ушул үйлүү болуу дагы мага буйруп жатканына абдан кубанычтамын. Ушул үйлүү болсом деген тилекти мен жылдап күткөн болчумун. Анан ошо 4 бала айрыкча жалгыз бой энелер үчүн бул өзгөчө мамлекет тарабынан болуп көрбөгөндөй колдоо деп билем. Мамлекет башчыбызга, мамлекеттик ипотекалык компанияга дагы терең ыраазычылык билдирем. Өзүм иштеген мекемеге дагы ыраазычылыгымды билдирем. Бул мен үчүн бүгүн болуп көрбөгөндөй сүйүнүч болуп турат. Эми ушул 4 балам менен ушундай жаркыраган, болгондо дагы баштапкы төлөмү жок. Ушундай менин жашоом ыңгайлаштырылып туруп, мындай ушундай үй берип жаткандыгына мен өтө кубанычтамын. Каракол шаарынан сырткары Дубанда туристтик аймак болгон Чолпон Ата шаарында да 76 блоктон турган 5 жана 9 кабаттуу 3500 батирге ылайыкташтырылган үйлөр курулууда. Мамлекеттик ипотекалык компания үй алууну максат кылган Арбер Жаран электрондук кезекке туруп, мөөнөтү келгенде аларын мамлекеттик ипотекалык компаниянын төрагасы Темиркул Балтабаев белгиледи. Келечектеги план боюнча бул азыркы учурда 420 бул биринчи этап болуп эсептелет. Андан кийинкиси бардыгы биригип 69 блоктон турган 3430 батир курулуп жатат. Бул биринчи этапты эсептесек болот 10 блок, экинчи этабы 20 блоктон болуп кетет. Тоголок Молдо жана Карасаев көчөлөрүнүн кесилишиндеги көп кабаттуу ипотекалык үйлөр бүгүн мамлекет башчысы Садыр Жапаровдун катышуусунда пайдаланууга берилди. Каракол шаарындагы 69 блоктун 10 үй бүгүн толук кандуу бүткөрүлүп, жалпысынан 420 адам үйлүү болушту. Каракол шаарындагы салынып жаткан ипотекалык үйлөр 2 этапта жүргүзүлөт. 2025 жылдан 2027 жылга чейин жалпысынан 3000ден ашуун тургун үйлүү болушат. Жанара Сагындыкова, Асылбек Касенов, Каракол шаары.